Бул 2017-жылы Ош облустагы Ноокат районундагы медиктердин шалакалыгы менен биздин кичине бөбөктөр ВИЧ СПИД менен жуктура. Анан бери көп убакыт өттү. Балдардын тагдыры, апалардын тагдыры, үй бүлөнүн тагдыры аябай бир балта чапкандай болду да. Аталар кетип калышты, апалары калды, азыр сыздап ыйлап атышат. Мен сизге кайрыла турган, өкмөткө кайрылам: бул маселени комплексно караш керек. Балдардын жөлөк пулдары 18 жашка жеткенден кийин токтотулот, буну дагы караш керек. Армия, призыв маселесин ушул комплекс мероприятияларда дагы каралыш керек. Турак жай маселесин көтөрүштү апалар. Балдардын окуулары кандай болот? Ошон үчүн мен, Аширбек Мойдунович, өтүнөм, өкмөт бул маселени мындай жалпы карабастан, ар бир ушу апалар койгон маселени, көтөргөн маселелерди карап, ушул өкмөт ушул маселеде мамлекет жардам бериш керек аларга, анткени алардын күнөөсү жок. Бул жаш балдар эртең эле мындай турмушка чыгышат, туурабы, үйлөнүшөт. Ошол маселелер уже азыр чоң көйгөй болуп жатат. Мен өкмөткө кайрылам, жардам бериңиздер.